Көрүстөндүн адеби, биз көрүстөнгө киргенде салам айтышыбыз керек. Мусулман баласы билиш керек буну. Келип туруп: "Ассаламу алейкум ахлал кубур. Ягфируллаху лана ва лакум. Антум салафуна ва нахну бил атар." Эй кабыр ээлери, силерге Алланын тынчтыгы, саламы болсун. Алла Таала силерди жана биздин күнөөлөрүбүздү кечирсин. Силер бизден алдын кеттиңер. Биз силердин артыңардан барабыз деген дуаны пайгамбарыбыз үйрөткөн. Качан биз көрүстөнгө келсек, ушул дуаны айтышыбыз керек. Ассаламу алейкум дара кавми муъминин. Инна иншааллаху бикум лахикун. Асалаллах лакум ва лана ал-афия. Эй, момундардын турак жайы. Мына жерди турак жай деп айтса болот. Адам эненин ичинде 9 ай эле турат. Бул дүйнөнүн ичинде 60-70 жыл турат. Бирок мына көрдүн ичинде жылдап, 100 жылдап турат. Кыямат күндүн бир күнү 50 000 жыл. Бейиш менен дозоктун ичи түбөлүктүү, ал жерде жыл жок. Биз акырындан аз мөөнөттөн узак мөөнөткө кетип баратабыз. Эненин ичинде 9 эле ай болдук эле. Мына азыр байкебиз 68 жашында өтүп атат. Пайгамбарыбыз айткан, мен үммөтүмдүн өмүрү ортосу 60-70 жыл деген. Мына 60-70 жыл кыска мөөнөт. Көзү ачып жумгучакты. Эми карай турган болсоңуз, мына жерде жаткандар кээ бирлерине 100 жыл, кээ бирлерине 200 жыл, дагы канча дегендер жатат. Андан кийин бара турган болсок, мынакей 50 000 жылдык күн турат. Бейишке дозоктун чечими чыкканда ал жер түбөлүктүү. Ошон үчүн биз мына жерге айтабыз: момундардын турак жайы, силерге Алла Тааланын тынчтыгы, саламы болсун. Биз силер үчүн жана өзүбүз үчүн Алладан амандык сурайбыз. Тирүү кезибизде дагы, өлгөнүбүздө дагы жараткан Алла Тааланын азабынан амандык сурайбыз. Мына Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: азыр бир тууганыңарды жерге бердиңер. Силер бир тууганыңар үчүн Алла Тааладан кечирим сурагыла. Анткени ал азыр суракка алынат деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: силер азыр бир тууганыңарды жерге берип атасыңар. Бир тууганыңар үчүн Алла Тааладан истигфар кылгыла, кечирим сурагыла. Кандай? Бул бир тууганыбызды Алла Таалам кечирсин. Я Алла, бурадарыбызды кечир. Бирөөгө ата, бирөөгө дос, бирөөгө ини, бирөөгө бир тууган, бирөөгө тайке, бирөөгө.